Салам достор, биз бүгүнкү бул сабагыбызда запрос түзүүнүн дагы бир жолу группалык операция жүргүзүү ошол түзүлгөн таблицаларга группалык операция жүргүзүү жолу менен запрос түзүүнү карап көрмөкчүбүз. Анын үчүн кайрадан эле ошол менюлар катарынан создание менюсуна киребиз. Бул жерден конструктор запросов деген инструменттер панелин колдонобуз. Бул терезе кайрадан чакырылат, добавление таблицы деген терезебиз. Эми бул жерден биз мына басмакана жана китептер деген эки таблицаны чакырып алайын мен. Анын үчүн мурдагы сабагыбызда айткандай эле мына ошол жол менен чакырып алып закрыть кнопкасын жаап салабыз. Эми бул жерден биз ошол төмөнкү областка мына басмакананын аты, мына басмакана деген таблицадан басмакананын аты деген маалыматты чакырып алалы, ал эми бул экинчисине китептин коду дегенди чакырып алмакчымын дагы. Бунун жыйынтыгын көрүш үчүн выполнить командасын басабыз. Бул жерде бул жыйынтык чыгып атат. Эми бул жерден көрүп турасыздар, китептин коду бул жакта, басмакананын аттары бул жакта чыгып атат. Эми бул жерден жалпы группалык операцияны эске алып мындай караганыбызда Ош басмаканасында 3 китеп, шаардык басмаканада 2 китеп, областтык басмаканада 2 китеп бар экендигин көрүп турабыз. Бирок буну көз менен көрүп мындай так маалыматты айтуу биз үчүн кыйла ыңгайсыздыкты жаратышы мүмкүн. Ошон үчүн биз группалык операцияны колдонуп программанын өзүнө канча кайсыл басмаканада канча китеп бар экендигин эсептетип көрмөкчүбүз. Анын үчүн ошол эле ушул эле терезе, ушул таблицаны, запрос түзүлгөн терезени, таблицаны конструктор режим менен кайрадан ачып алабыз. Бул жерден ошол менюлар катарынан конструктор менюсу жана ошол менюга тиешелүү лентадан инструменттер панели колдонулат. Бул жерде итоги деген инструменттер панелин бир жолу баса турган болсок, бул жерге группировка деген бизге функция кошулуп жатат. Бул группировканы биз келип мындай баса турган болсок, жанына жардамчы кнопка пайда болуп атат. Бул кнопканы баса турган болсок, бул бир нече функциялардын тизмеси ачылды. Бул жерден count функциясын тандап, андан кийин кайрадан ушул жыйынтыкты көрүш үчүн выполнить командасын баса турган болсок, мына бизде ошол жанагы биз ооз эки эсептеп жаткан болсок, эми бул жерде кайсы басмаканада канча китеп бар экендигин программа өзү эсептеп берип атат. Областтык басмакана 2, Бош басмаканасында 3, шаардык басмаканада 2 китеп бар деп. Эми ушул түзүлгөн таблицанын мынабул аталышы count китептин коду деп жазылып турат. Ушул жерге биз китептердин саны деген маалымат менен алмаштыра турган болсок, кайрадан эле буну конструктор менен ачып алабыз. Бул жерде мынабул китептердин коду деген жерге китептердин саны деп жазып, аны жазып бүткөндөн кийин сөзсүз кош точка менен ажыратып коюшубуз керек болот. Аны карап туруңуздар. Мына мен жазып кош точканы койдум. Эми бунун жыйынтыгын көрүш үчүн кайрадан эле выполнить командасын басабыз. Басак мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, жыйынтыгында автоматтык түрдө бизге кайсы басмаканада канча китеп бар экендигин эсептеди жана мынабул китептердин саны деп ошол мамычанын, талаанын, полянын аты алмашты. Биз ушинтип запросту түзүүдө группалык операция жүргүзүш үчүн ушундай жол менен түзсөк болот. Ушул эми ушул түзүлгөн таблицабызды сактап алмакчыбыз. Ага мен запрос группалык операция деп ат коюп коймокчумун. Окей кнопкасын басабыз. Мына бул жакта группалык операция деп сакталды. Эми буну жаап коймокчубуз. Ушул видео сизге жаккан болсо каналга жазылабыз. Көңүл койгонуңуз үчүн чоң рахмат.